Biz çıkkanbız, an çıkkanbız, aldın al aytkanbız. Men özüm yalgız çıgam degen, men yalgız ele geldim. Anan menden keyin 5 000 teңгенин өндүрүш токтонасыров келди. Андан Динара Ашрахунова, биз тыптынч эле турдук. 3 адамга 18 сотрудник милициялар келишти. Акыры болбой, анан мындай болбосо күч колдонобуз, алып кетебиз деди. Алып кеткенин себебин мен талап кылдым да. Соттун чечиминин копиясын бергиле 1 майский. Анан предостережение бергиле деп. Анан силерди прокурор күтүп атат. Роуды да. Прокурор менен аким күтүп атат. Ошол жерге барсаңар берет деп анан алдап алып барышты да. Алып барып алып анан 2 саат бою эмне кылышын билбей турду биз менен. Анан 2 сааттан кийин эптеп баягы документтерди чогултуп баштады, следователь иштеди. Анан следователь биз жактан бир состав преступления тапкан жокмун деп документтерди чогулткандан кийин берки кармап барган милиция кызматкерлери өзүлөрүнүн жоопкерчилигин ойлоп калышты окшойт. Бул эмне кылабыз эми буларды акталып эме болсо дегендей жоопко тартылбай калса дегендей анан баягы протокол задержания, правонарушения анан толтуруп баштады да. Анан кийин протокол задержания, протокол правонарушения. Албетте, мисалы үчүн мен ай баламдай неме экенсиң, мен сага эмне кылып сопротивление кылдым? Отур дедиңер, отурдук. Бирөөгө асылбадык, жаман сөз айтпадык. Анан кармап келип алып анан уялбайсыңбы? Десем эле мага мелкий хулиганство мен дагы протокол түзүп салды. Бетирес, сотко эмнеге алып келишти азыр? Сотко азыр эки берене мен алып келди. Бирөөсү 128 это кандай десем мыйзамдуу неповиновение законному требованию сотрудников милиции, второй мелкий хулиганство.